Kız jigit Sarmerden Kırgız elinin köönörgüs salttarının biri bolgon kız oyundagı Sarmerden aytışuu saltın kayradan canlandırıp, jalındagan talanttardın jandu ünü menen atkarılgan ır-күү би oyundarının çordonu dal ушул Sarmerden oyunu. İş çaranın жүрүшүндө агартуучулар тарабынан макал лакап табышмак жаңылмача айтылып, ыр-күүлөр менен коштолду. Бул өз кезегинде көрүүчүлөрдүн жарпын жазып көңүлүн көтөргөн абалкы салтты азыркы күндө улап келе жаткан салттуу оюн. Ушул калып кеткен каада салттарды биз жаңыча жаңы эмелерге чыгарып, өзүбүздөн кийинки муундарга калтырайык деп ушул оюнду аткарып жатабыз бүгүн. Бул оюн бизге абдан жакты. Себеби бул унутулуп бараткан каада салттар, мисалы баягы бешикке бөлөө, бешик жасоо, бешик кантип эмнеден жасалат, андан кийин баягыдай чүкө оюндары şu kalp ketken oyun zoğuktordu, kale verse şu jaŋılmaçtardı, makal lakap, tavışmaktar bardığı kalp ketip atat. Uşunu biz özübüzdön kalga, kiyinki muundarga üyrötüp, özübüz ülkü katarışılarga körsötüp, oyundardı üyrötüp keteyik degen ümitte bugün uşul oyun zoğuktordu ötközüp jatabız. İş jara mektep administrasiyası tarafından 8 mart ayaldardın el aralık mayramının urmatına uyuşturulgan. Anda uluttuk bağlılıklardın özögün tüzgön tamak aştardın körgözmösü de koyulup tatıktuğu bağlılığı kalıştı. Mugalimler arasında unutta kalgan kaada salttarды билүү жана мекенчилдик сезимдердин жогорулатуу максатында ушул iş чараларын өткөзүп атабыз. Бүгүн ушул iş чарабыз абдан жогорку деңгээлде жигердүү өтүп атат. Анткени ушул биздин мугалимдер бүтүндөй кыргыз элинин унутта калган каада салттары менен кошо кыргыздын унутта калган тамак аштарын баарысын даярдап келишти. Улуттук нарк кылымдар боюн мезгилден сынынан өтүп, айрым жерлеринде толукталып бекемделип жүрүп отурган. Нарктын таасири эң жогорку деңгээлге өсүп чыккан алсак эл арасында хан бийлигинен нарк күчтүү эрден өтмөк, бар элден өтмөк жок деген накыл сөздөр Айкөл Манас атабыздын доорунда жаралып, азыркы мезгилге чейин өзүнүн күчүн жоготпой келе жатат. Мындан улам кыргыздын кылым карыткан баалуулуктарга бай нарктуулугун сактап урпактарга өткөрүү бүгүнкү замандын кечиктирилгис чараларынын бири. Ага ылайык президент Садыр Жапаров улуттук нарк жөнүндө алыкка кол койгон анын алкагында облус аймагында бул багытта түрдүү иш-чаралар уюштурулуп келүүдө. Бермет Манасова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары.